Баягы муктаж адамдарга, мемелерге жардам болуп атат да. Баардыгыңарга ден соолук берсин, үй бүлөлүк тынчтык берсин. Анан биз мына, иншалла, сиздердин берген аманатыңыздарды. Азыр биринчи, экинчи оюндар болуп атат. 1-2 ал финал. 1-2. Көчө остановкалар болду. Азыр айылга барсаң эле көзүң күйөт. Жигиттер дагы эле карый эле экен. 15 000ден 30 000 рубльди фонддун атынан жөнөткөнбүз. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, сиздер үчүн Максат Рахимжанович стоматологиялык кызмат көрсөтөт. Имплантация, ортодонтия, брекет система, ортопедия, металлокерамика, цирконий, эмакс, винир, терапия, тиштерди дарылоо, хирургия, тиш алуу. Ыңгайлуу баада. Дарегибиз: метро Площадь Ильича, улица Золоторожский Вал, дом 32, строение 18, клиника «Мурас», экинчи кабат. WhatsApp: +7 977 765 02 85. Инстаграм: dr_максат96. Биздин мигранттардын жана канчалык иш атат үйдө, айылда. Рахмат силерге баардыгыңарга, кыздарга, балдарга. Айрыкча жана акыркы убактарда кыздар вообще жок кесе болуп калды акыркы убакта. Рахмат силерге. Кийинки отурушта дагы мындан көбүрөөк отуруп, көбүрөөк балдарды чакырып, өзүбүз сал уюмдуураак болсок. Тартып атат, кээ бир бияка тартып атат. Кудайга шүгүр, эми Россия пулун берип атат го, туурабы? Нанын жеп атабыз, жатакана берип атат. Дагы эмне кылыш керек? Шүгүр деп, алган айлыкка ыраазы болуп, болушунча неме кылып туруп жиндире бергиле. Анча мынча алып келип фондко ташаш дегенде, акчаңар барында сразу эле которуп которуп жеңил. Азыр бар убакта шарт шарт которуп койгула, мынага чыгым деп эле бир таштап койсоң болду, бир чыгып кете берет. Өзүнүн аятында айтат экен, эки үч жерде айтат. Бир аятында айтат экен: «Силер эч шүгүр кылбайсыңар», — дейт экен. Дагы бир аятында айтат экен: «Силер өтө эле аз шүгүр кыласыңар», — дейт экен да. Анан дагы бир аятында айтат экен: «Силер балким шүгүр кыласыңар», — дейт экен. Эми ушундан биз жыйынтык чыгарып көрөлү: биз кимисине кошулабыз? Эч шүгүр кылбайсыңар дегенге кошулгандан Кудай сактасын. Үмүт кылабыз, биз өтө эле аз шүгүр кылгандарга кошулабыз деп үмүт кылабыз, иншалла. Ошон үчүн Алла Таала бизге ден соолук бергенден кийин, ошонун шүгүрчүлүгүн кылышыбыз керек, жигиттер. Намазды дагы окушубуз керек, садаканы дагы беришибиз керек. Адамдын денесинде 360тан ашык орган болгондон кийин, ошонун ар биринин өз садакасын бере турган болсок, адамды таразага тартып туруп, канча килограмм турса, ошончо килограмм алтын беришибиз керек өзүбүз. Ошентип кутулушубуз керек өзү негизинде. Ошон үчүн мына ушул фонд боюнча, садака боюнча дагы түшүндүрүп өтөбүз. Садаканын мааниси жана пайдасы өзүңүздөр билесиздер. Аллах Субханала Таала: «Бирди бергенге мен 10ду берем» дейт. Чын ыкыласы менен, чын ниет менен бериңиздер эле, 300 миңди 3000 болуп же болбосо 300 000 болуп кайтат. Анан садаканы бергенден кийин мен Алланын ыраазычылыгы үчүн бердим деп унутуп коюш керек өзү негизинде. Анан биз мына, иншалла, сиздердин берген аманатыңыздарды жебей ичпей өз ордуларына, өз эмелерине кайтарышка аракет кылып атабыз. Ошон үчүн ошонун негизинде мындай отчетторду түзүп, силерге берип турайлы деп атабыз. Кээ бирөөлөр группадан угуп аткандыр, кээ бирөөлөр биринчи жолу келип аткандыр. Мен дагы кайталап эме кылып өтөм. Урматтуу жумаат, биз бул эмени, фондду, иншалла, мына Даник Каныбектерден кийин 2020-жылы июнь айында өткөрүп алганбыз, июль айында. Ошондо бул убакка чейин Каныбек менен Даниктер аткарып жүрүштү. Мына, Ноокат коому деген бар. Ноокат коомунан калбай, биздин атыбыздан, Ак Булактын атынан, ушу биздин айыл калып кетпесин, ушундай бир чоң, белгилүү, ынтымактуу айыл ушул дагы калып кетпесин деп, ушу Каныбектер өздөрүнүн жанынан жана бир маркумдар болобу, баягыдай общий жамааттык чогултуулар болобу, ушу жигиттер берип, биздин атыбызды эме кылып келди. Алла ыраазы болсун жигиттерге. Ошол июль айынан өткөрүп алгандан кийин, урматтуу жамаат, ошол 2020-жылы сентябрь айынан маркумдарга биз Ноокат коомуна акча бере баштадык. Бул Москва жана Москва областы боюнча. Ошентип туруп сентябрда 3003 маркумга берилген экен, декабрда бир маркумга берилген экен. Ошентип туруп 2020-жылы общий 4000 рубль берилген экен, урматтуу жамаат, биздин фонддон. Андан кийин 2021-жылы январда 3000 рубль үч маркумга, февралда эки маркумга 2000 рубль, март айында бир маркумга, жок, март айында бир жаш балага операцияга 1000 рубль берген экенбиз, урматтуу жамаат. Апрель айында эки маркумга 2000, май айы менен. Мына жерде июнь айында бизде көбүрөөк маркумдар болгон экен, кайтыш болгон экен. Май айында 7000, июнь айында 6000 берген экенбиз. Бирок июнь айында биздин кошуна айылдан, кошуна айылдардан бирөө өткөн экен. Ошо кошуна айылдар, коңшулар, эми башкаларга караганда кичине айырма болойлу деп туруп, коңшу айылдардан кайтыш болгон болсо, 4000 берген. Бул Ак Булак, Кыргыз Ата көтөрмө борбор. Ошон июнь айында общий 9000 рубль кетет экен. Келип туруп, июль айында үч маркумга 3000 рубль, августта дагы үч маркумга 3000 рубль, сентябрь, октябрда жок экен, ноябрда 3000 рубль үч маркумга, декабрда үч маркумга 3000, дагы кошуна айылдан бирөө өткөндүгү үчүн биз общий эме кылып туруп 6000 берилген декабрь айында. Ошентип туруп, 2021-жылы, урматтуу жамаат, биз ноокат коомуна, маркумдарыбызга, кайтыш болгондорубузга общий 39 000 рубль акча кеткен экен, урматтуу жамаат. Бул 2021-жылы биздин фонддон кеткен чыгым. Ошентип келип туруп, 2022-жылга келебиз. Январь айында үч маркум, февраль айында дагы үч маркум, март айында эки маркум, апрелде төрт маркум, июнда бир адам кайтыш болгон экен, 1000 рубль, июлда 4000, августта биз 2000 рубль түлөөгө биздин Ак Булак атынан жалпы 70 айыл катары биз дагы түлөөгө бергенбиз. Түлөөгө барганыңыздар билесиздер, ол кайсы Подмосковьдо болгон. Ошентип туруп, сентябрда биз 30 000 рубльди сиздердин өзүңүздөрдүн ушундай бир топтой мыйзам кабыл алып, сиздердин өзүңүздөрдүн макулдугуңуздарды менен алып туруп, биз сентябрь айында эмне кылдык? Өткөн жылы эки мектебибизге, гимназия менен Саттоктор мектебибизге 15 000ден 30 000 рубльди фонддун атынан жөнөткөнбүз. Муну менен биз бир ок менен үч коён атканбыз. 15 000 сомдон мына Жусуп таксир өзү барып директорлорго тапшырып келгенден кийин сомго 15 000ден берди, дагы где-то бир 8000 ашкан, рубльге, рубль сомго айландырган, где-то бир 8000 рубльди Сталиндан бир Тынчтык деген бала баягы ооруга, операцияга чалдык, эме болуп калганда биздин Ак Булак айылынан Сталинге берген. Себеби Сталин кыргыз аталыкта биздин ушундай бир оору суммаларга аянбастан аябай көп суммалар кошкон, алар дагы бар. Ошентип отуруп, октябрда жок экен, ноябрда үч маркумга 3000 рубль, жок, ноябрда үч маркумга 3000 рубль, еще 500 рубль биз баягы Илгиз ука жакында Екатеринбургка эмеге чакырган, курултайга. Анан ноокат коому общий курук койбойлу деп, ошо ар бир айылдардан кичине бергиле деп туруп, ошо 500 рубльден чогултуп, өткөндө биз мына Мунар экөөбүз бардык ошол жерде, ошол ноокат коомунун төрагалары апарып тапшырма алып келген. Анан биз мына декабрь айында, айтып коелу, урматтуу жамаат, ушул биздин фонддон Сыдыков Мамасадык атабыздын баласы Абдуразык башына сыноо келип, иши сотко ашып кеткенде биз карызга 50 000 рубль берип турганбыз. Ошол 50 000 рубльди кечээ декабрь айында кайтарды, сиздерге ыраазычылыктарын билдирди. Биз сиздерге группага жөнөттүк, жөнөтпөдүк, билбейм, эсимде жок. Ошол эмени, аманатты кайтарды. Ошентип, 2022-жылы, урматтуу жамаат, жалпы бизден фонддон чыккан чыгым 52 500 кетти 2022-жылы. Биз ушинтип азыр 2023-жылга жетип келдик. Азыркы мезгилде январь айынын эме садакасы чогулуп атат. Иншалла, 40тан ашып калды, 43, 44 адам болуп калды. Азыркы биздеги, биздин кассада турган сумма, ошол баардык чыгымдарды чыгарып туруп, ошол акыркы берген 50 000 рубльди кошуп туруп, азыр бизде сумма, биздин кассада 679 113 рубль акчабыз бар. Муну биз бир чогулушта 500 000ден миллионго көтөргөнбүз да, сумманы ушу миллионго оборотко, эмени, ортодогу акчаны жеткирген деп эме кылганбыз. Ушуну менен ушул жалпы эмебиз ушул. Анан сиздерге мотивация болсун үчүн мен дагы кыскача сиздерди эме кылып өтөмүн. Урматтуу жамаат, ошол пандемиядан бери сиздер бул фондко кошкондон сырткары дагы Алланын ыраазычылыгы үчүн чындап ар кандай адамдарга, ар кандай ситуацияларга, ар кандай кыйынчылыктарга сиздер кол сунуп келдиңиздер, урматтуу жамаат. Эми мунун баардыгын айтып отурбаймын, мен общий эмени айтып коемун. Ушул убакка чейин, иншалла, сиздер. 22, 25 башка биздин фонд өкүлдөрүнүн кызмат кылган балдар бар, олорду мен тактап жазып болуп калбадым. Общий ошо биригип, ошо 25 эмеге Алланын ыраазычылыгы үчүн фонддон сырткары көңүлүңүздөрдөн чыгарып бергениңиздер болду. Ушул жалпы сумма сиздердин бергениңиздер ошол фондду ачылгандан баштап ушул убакка чейин фонддон сырткары көңүлүңүздөрдөн чыгарып берген акчаңыздар, Алланын ыраазычылыгы үчүн берилген жардамдар 535 991 рубль болду, урматтуу жамаат. Бул чисто мигранттардын Алланын ыраазычылыгы үчүн. Кимдир бирөө ооруп калды, кимдир бирөөдү мекенге жөнөтүш керек болду, кимдир бирөөлөргө эме болду, ошондой бир себептерге ФАП, айылдагы ФАПтын эмесине кетти, отоплениясына. Эки жайга баягыдай шыйпаңча курулду, ошого жардам коштуңуздар, мектептин залына ремонтко жардам кылдыңыздар. Кала берсе, ошол мектептен ашкан эмени мечитибизге 7000дик чоң жакшынакай Элчи Дамланын мечитине дагы эме алып берилген, движок керек болуп атат деген. Ушинтип эң азы ошо 5000ден, 500дөн тартып 30, 40 000, 50 000ге чейин сиздер көпчүлүк ушинтип берип отуруп, мындай бир 25тен ашык иштерди кылдыңыздар. Алла ыраазы болсун. Иншалла, ушул сиздердин, биздин кылган амалдарыбызды Алла Таалам жакшылар катарында кабыл кылган болсун. Ким билет, Алла Таала өзү билет, балким кайсы бир кылган кичинекей ишибиз Алла Таалага жагып калган болсо, иншалла, акыретте таразабыз сооп жагыбыз ошону менен оор болуп, бейишке киришибизге себеп болсо деп үмүт кылабыз, иншалла. Биздин кыскача эмебиз ошол. Анан бизде мына фонд өкүлдөрүнөн Мустапа хажы менен дагы бир эки үчөөсү убактым болбойт, мен иштей албайм деп эме кылды өздөрү. Питерден Сулайман дагы. Анан биз мына Шүкүрбек Бакыт аканы мен Алланын ыраазычылыгы үчүн элиме, журтума, айылыма кызмат кылайын деген биз аябай курсанчылык менен коштук. Тааныштырып коелу. Шүкүрбек Бакыт ака азыр биздин эң аксакалыбыз, мына Адил ака бар группада, анан бир ушу Бакыт акабыз. Анан ушу жаштардан дагы мындай кызмат кылам, мен дагы ушу айылым үчүн, элим үчүн бир кызмат кылайын деген жаштар болсо, өзүңөрдү көрсөткүлө, жигиттер. Бул да өзүңөр билгендей эле эч кандай бир тыйын айлык жок. Чынында Алланын ыраазычылыгы үчүн кызмат кылам деген болсо, пожалуйста. Анан эгер биздин алып барып аткан иштерибиз жакпай же мынтип болуп аткан болсо, аны дагы айткыла. Болбосо иштейм дегендер болсо, албетте, биз. Анан мыйзамдарды мен силерге айтып өткөнмүн буга чейин. Убакыт албай эле олорду эме кылбай эле коеюнбу? Мыйзамдарды ошо группадан айтып туруп, кичине кошо турган немелер бар, ошолорду кошойлу, а азыр эми убакыт албайлы. Анан азыр сиз сөзүңүз бүттүбү? Мен дагы билбейм. Эми Ак Булак жамаат, мына мындай чогулуш адеп боло бербейт. Бир жыл, мына 2 жылда, почти 2 жылга жакын эми кылып атабыз. Ошого кичине чыдап койгула. Эми максатыбыз, бул жаш өтүп атат, мына биз дагы 40ка чыгып калдык, кечээ эле бала элек да. Бул өмүр ушундай экен. Кечээ Ак Булакты мен кармайм дегендер эми жерде уже сөгү чирип калды да. Биздики эми ошондой болот эртең. Максатыбыз Алла ыраазылыгы үчүн да. Куранда, мисалы, Табарак сүрөсүн күнүгө окусаң, ошонун экинчи аятында айтат Алла Таала: кимиңердин, дейт, жакшы амал кылышыңар сыноо үчүн, дейт, өлүм менен өмүрдү жаратты, дейт. Бул дүйнө жакшы амалга эле берилген, ошону сынаш үчүн. Алла Таала эртең оякта көрсөтөт: неге буну жаннатка коеюн десе, бул ушундай иштерди кылган деп, неге буну тозокко койсо, мындай иштерди көрсөтүп берет да. Ошон үчүн эле коюлган бул өмүр. Ошонуго анык ыйман келтирген мусулманбыз да биз. Ошон үчүн баардыгыңыздар чакырабыз, мына кызмат кылайлы. Максат бир: Алла ыраазылыгы үчүн. Ушул элдин биримдиги, баягы муктаж адамдарга, мемелерге жардам болуп атат да. Эң чоң иш мына груз 200ни. Ноокат районунда груз 200деге 70 айыл бар, шарт 72 000, 72 айыл экен, ояк буягы мененчи 72 000 шарт даяр да уже. Канча, мына былтыркы жыл 26, 27 груз 200 кетти да, сөөк кетти. Элестеткиле, 72 000ден. Бул дагы бир жетишкендик да. Ноокат районунан шарт шарт кетет да. Бул жөнөкөй эле бир иштей көрүнөт, бирок ушуга жетишти да. Бул дагы өтө чоң ийгилик да, мындай айтканда, Ноокат коому. Ошол сыяктуу мына Ак Булак фонду дагы, биз дагы мына чоң фонддордон туурап, ошолорго жетейин деп атабыз да. Мисалы, мына Төлөстүн фонду, Кулаттын фонддору өтө алдыга кетип калган да. Ошого, олорго жетиш үчүн биз дагы мээнет кылышыбыз керек. Аракет кылышыбыз керек. Анан мына фондко кошконго мына бир жылдан бери 70тен адам аша элек, онун дагы 50гине жетпегени Москвадан да, калганы азыр региондо. Ошого аракет кылып, 300 сом деген эмне деген садака, жакшы өзүңөр кызмат кыла албасаңар ham 300үңөр кошуп турсаңар, бул өтө чоң неме да. Бүгүн 20-жылдан биякта жашаган адамдар үчүн, мындай айтканда, ар доорго Кудай өзү сыноо жөнөтөт да. Биз азыр акча менен сыналып калдык, өтө чоң акча. Баардыгың байсың азыр жерде, чындап эме кылса, камбагалың жоксуң, просто өзүңөр камбагал элестетесиңер, ошол эле. Биз али наркомандарга окшогон эки долганы чоң алып алып, дагы азыр аз пулга албай калдык, болсун, болсун, болсун деп. Ошон үчүн болушунча биз акча менен сыналып атабыз. Эсиңер болсо, ушул акчадан жертваганга үйрөнгүлө. 300 сом деген эч нерсе эмес. Буяк аралашып жок, стариктерди деле өзү. Мына Адил аке. Жигиттер, эң золотые слова. Бирок план 300 деген менен 300гө эле такалбайбыз, кээде подработкалар болуп калат. Бизде эң минимальный 300 дегенбиз. Ар бириң 500, 700дөн, 1000ден кошкула деген обязательство жок. Кимде кандай болсо, ограничениеси жок. Кээде 1000 болуп калат, таштап кое бергиле, эки сан катары кетет, туурабы, жигиттер? Келе электер дагы бар, жаңы келгендер дагы бар. Азыр средний келиппиз. Өзү негизи ак булактар калк өтө көп мына жерде иштеп аткан. Өмүрү мындай фонд чогулушуна келбеген балдар бар, кыздар көргөн эмес, анча мынчасына жолукканча пайдалуу. Жылына 1,5 жыл жүрүп келдим айылда. Фонд жөнүндө эч түшүнүгү жок адамдар бар экен биздин айылдачы. Фонд деген түшүнүгү жок адамдар бар экенине ким ишенет, туурабы? Ошону, мисалы, сен берип атасың, жаныңдагы бербесе, сен дагы бер, эл үчүн деп мындай тарткыла, айткыла. Мен эми атын атабай эле коеюн, бир беш алты адамды айылда жүрүп көрдүм да. Түшүнүк жок. Каерде жүрөсүң? Москвада жүрөм. Кайсы метр? Ушул метрде. Ушуларды билбегендерди түшүндүргүлө. Бул эми өзүбүз үчүн, туурабы? Көчө үчүн остановкалар болду. Азыр айылга барсаң эле көзүң күйөт. Биздин айылдай кооз жер жок. Мисалы, айыл менен айылдын ортосунда освещение бизде бар только. Көтөрмөдөн чыктың, мынау Бекмырза аканын үйүнече. Туурабы? Ушул элдин аракети. Жаңы түшүнбөй жүргөн немелерге түшүндүргүлө жанагы, 300 сом кош. Мына эмне кошуп айтат, мен кошуп, кийин тартыш керек да адамдарды, туурабы? Эл, биздин эл калың, эй. Эгер 150, 100, 100, 200 адам болсун, бул жерде эч ким жебейт. Эл үчүн. Кудайым баардыгыңарга ден соолук берсин, үй тынчтык берсин. Эмне жакшы нерселерди ойлоп билесеңер, Кудайым ошону дал көйүндө кабыл кылып, ошону орундасын тилейм. Каерде кадам бассаңар, баардыгыңарды кызык ороп жолдоп жүрсүн. Фариште дайым ороп жүрсүн. Жолуңар дайым ачык болсун. Жамандан адаштырсын, жакшыга жанаштырсын. Ден соолугуңар чың болсун, жигиттер. Тынч болгула. Өзүңөр этият кылып, эл калың эл, дүйнөлүк эл жашап атат. Шунун алдында жаркырап жайнап, үйгө акча жөнөтүп, өзүңөргө тың болсоңор болот. Эки нерсени айтып Отур, отур, эй, турбайт. Мына өтө керектүү нерсе. Мына өзү биздин фонддун негизги биринчи максатын биз мигранттардын кызыкчылыгы үчүн деп койгонбуз, а. Эми биринчи мигрант биз эсен аман болсок, анан дагы чогулат иншалла. Ошого биз фондубуздан 100 000 рубльди ажыратып, мына жигитке бергенбиз биз. Бул жигит баягыдай чындап айылдан биринчи келип, регистрацияга, квартирага, жол акысына, тамак ашка бир минимальный бир 20 000 рубльдей керек болуп калган болсо, ошол фонддун арасынан эле, досторунан же туугандардан же фонд өкүлдөрүнөн эле үч адамды күбө кылып туруп, мен мынанча срок менен, 2 айга же болбосо 1,5 айга иштеп туруп, айлык алып туруп беремин деген срок менен алса боло турган кылганбыз, урматтуу жамаат. Эгер мен төлөй албасам, мына ушул үч адам төлөп берет, ушуну мен ордума коет деп, ушундай азыр эме болуп атат, урматтуу жамаат. Бул биринчи нерсе. Анан экинчи нерсе, мына жерде жаштар көбүнчө мындай келип эле уялып, тартынып сүйлөй албай же болбосо эме кыла албай келип атасыңар. Бирок жаштардан лично бизге көбүнчө чалып айтып эме кылып атышат. Ушунча жылдан бери эми биз чогултуп эме кылып атабыз, ушул фонддун арасынан бизге кичине мындай бир ушундай бир эме өткөрүп берсе болбойбу деген эмелер, талаптар көп болду да, мына, урматтуу аксакалдар. Ошон үчүн мына ушул бир жылда бир жолу ушул фондубуздан жаштар үчүн ушундай бир. Мааракени же бир майрамды же ушундай бир оюн зоокту уюштурганга, бир эме кылганга, ушуну кандай дейсиздер эми? Мындай угуп койсоңуздар, ошого биз эртең мына ушу бүгүнкү кеткен чыгымды биз эсептейбиз дагы, эртең группага силерге отчетун беребиз. Ачык чоң эмелерге. Анан, урматтуу жигиттер, мына арабызда баягыдай акыйка кыламын, ихсан беремин, эме кылам дегендер болсо, пожалуйста, жол ачык. Мисалы, союш алып берем же бир немесин өткөрүп берем десеңер, ушундай бир жерди уюштуруп, эме кылып, татаалуу алып беребиз. Ушул жерде жалпы улашып турган ушу мекендештеримин жана жалпы эле биздин кыргыз мекендештер, дүйнөнүн ар кандай бурунунда жүргөн биздин мекендештерибиз, баардыгыбыз сак саламат, аман болойлу, алты саныбыз аман болсун. Эсен аман оомат менен карманып, өз үй бүлөбүзгө, өз мекенибизге барып, биздин келечек балдар, биздин неберелер, келечек муундар бизге окшоп ушинтип мигрант болуп калбастан, өзүбүздүн мекенде иштеп, ошол жерде жашап, ошол жерде салым кошту. Алла Таалам баарыбызга насип кылган. Мына Allah. Тартып. Финал оюндар алдыда жакшы ойногула. Ха! Адилова, топ кандай болуп атат? Топ бүгүн мына Терминалдын, Ак Булактын баягы фонд боюнча баягы курултай өтүп атат. Отчет беришти балдар жакшы. Эрмек Кары, Мунар, Жусуп, Бакыт и так далее. Мен, булардын аксакалдар, Чыныбек, баардыгыбыз. Бир жылдык отчет, а? Бир жылдык отчет, ооба. Жакшы өзгөрүш бар. Анан ошо отчеттун эмесинен бүгүн кичине тамак уюштурдук, волейбол, футбол, Телман деп коебуз, волейбол, футбол өткөздүк. Биздин дагы илгерки улуттук оюнга айланып калган жакшы оюндар болуп атат. Азыр биринчи, экинчи оюндар болуп атат. 1-2 ал финал. 1-2, өтө сонун. Молодец, акбулактыктар, привет. Өттү. Акбулак коомунун уюштурган топтук футбол бөлүгү жыйынтыкталды. Үчүнчү местаны канчанчылар алды? Үчүнчү местаны 96лар алды. 96лар үчүн кубок, медалдын ордуна $700 эле кылып берип коеюн деп чечтик. Эң Эми экинчи орунду 87лер. Экинчи орунду 87лерге дагы акчасын берип коеюн деп чечтик. $1000. Жигиттер дагы эле карый эле экен. Эми биринчи орунга Эрмек Ташыбек. 2000 жылкыларбы? Мына 1,5 миң. Молодец, рахмат, ушунча келген, дагы өнүктүрөйлү, дагы өнүгүп ушинтип ынтымакта жүрө берели. Дагы бир саат убакыт бар, ойной бересиң. Рахмат ушунча келип бергениңерге, ушундай ынтымакта дальше улантайлы ушул оюнду эме кылып, футбол, волейбол кылып, группада сүйлөшөбүз го ошондо. Онда үчүнчү местаны мына Анвар акаларга берели. Үчүнчү место. $700. Баягы грамота болсун да, доллар эле куру $700. Экинчи орун. Экинчи орун кимдер болду? 97би? 97-жылкыларга $1000. Молодец, а? Молодец, молодец. Молодец. Таза менен. Давай. $1000. 85лер карысаям дагы эле бөрү карысаң койгон. Молодец. $1,500. Я мындай. Эмнеде ушу бүгүн оюн жакшы өттү. Жакман акелди. Мына биздин бүгүн түлөө отчеттук, жылдык отчет жакшы өттү. Дайыма ойлогон оюңарга, тилеген максатыңарга жеткиле. Мына өтө элде, өтө жерде жүрөбүз. Ишиңерге эл берсин, тапкан туккан булар тойлорго, жакшылыктарга болсун. Бири бириге жөнөк болуп, тынч, эсен аман жүргүлө. Рахмат. Дайыма ушундай немелерге келип тургула. Рахмат силерге. Фонд өнүктүрөйлү. Фондду эми биздин эмебиз, девизибиз фонд өнүктүрөйлү. Бул айыл үчүн. Эң главный айыл үчүн кылабыз. Муну эч ким эч нерсе жебейт. Асфальт, освещение дагы бүтпөгөн жерлерибиз көп. Кудай кааласа, ошол иштерди бүтүрөйлү, а? Ана 10. Рахмат. Өмин. Башыңардан богдолор кетпесин, кетпесин. Кубалап жүргөн душмандар телмандыкка жетпесин. Үй бүлөңөргө береке, коронавирус жетим, асылып өлсүн тереке, телмандыктар айтмак. Бар болгула, бай болгула, аман болгула. Айга барып конойлу, айда пышырып койгончо эле жерде баардыгыбыз чогуу бирге болойлу. Амин.